Жеген баардык шарттар менен 5 соток участокто сатууга Ак Ордо экиден үй чыкты. Баасы, туугандар, реалдуу баада 115 миң доллар деп срочно коюлду, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Мына, сатылып аткан участокко баруу үчүн Ахунбаева, Глобус, бул жак болсо Тагайби. Ушул жерден эле мектеп, бала бакчага барсаңыздар болот. Сатылып аткан участокко мына ушул жерден оң тарапты көздөй бурула турган болсоңуздар, Абдиев көчөсү 44 үй дарегинде жайгашкан. Мына, достор, Сулайман Тоо көчөсүнөн эле ушундай заезд менен кирип кетет экен. Мына, сырты ушундай биик забор менен тосулуп, евро дарбаза коюлган. Киргенден оң тарапта чек чеген үй, розалар. Туугандар, кошумча курулуш жүргүзөм десеңиздер, бул жерде кенен особнякта салсаңыздар болот же болбосо квартирный бизнес кылып койсоңуздар. Участок 5 сотук, туугандар, кенен стяжкаланган. Туугандар, сырткы ажаатканада орун алган. Сол тарапта мына жер үйгө керектүү нерселер, шарттар түзүлүптүр. Бул жакта болсо склад, мына таптаза болгон. Өзүңүздөр жайкы временка кылып колдоно берсеңиздер деле болчудай. Кошуна менен мыйзамдуу чектер кенен сакталган, үйгө эч кандай ыңгайсыздык жаратпай, жылытуу системасы бул жагынан дагы келген. Кире бериш кенен, ушундай күзгүлөр, достор, отопление кирген. Ошондой эле түз кире турган болсок, мына бул жакта полдор ламинат, ашкана бөлмөсү холл болуп калат. Сол тарапка бул жерде мешать этпей, туугандар, тамак аш ушул жерден жасалат, ар жагы болсо топка болуп келет. Үйдүн ичинде баардык шарттар: автомат машинка, душ, ажааткана, баардык шарттар түзүлгөн, туугандар. Ошондой эле түз өтө турган болсок, бул жакта уктоочу бөлмө орун алган, терезелери пластиковый. Жана ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде кенен болгон, мына, жаркыраган, өзгөчө кооздукка бөлүнгөн, туугандар, зал. 555 46 86 46 түз ээлери менен байланышып, Ак Ордо экиден үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.